сүйүктүү менин көрөрмандарым, урматтуу менин катталуучуларым, көптөн кийинки сонун саякатыбыздан кийин бүгүн үйдө балдарымдын жанында сиздер менен өзүмдүн эфирим аркылуу Forever Living Products компаниясынын алоэ гүлүнүн негизиндеги жасалган сүйүктүү табигый продукцияларыбыз боюнча тааныштырууну улантамын. Эгер менин каналыма жаңыдан кошулган адамдар болсо, кош келиңиздер. Сиздер бул каналдан дүйнө жүзүнүн 160 ашуун өлкөсүндө официалдуу түрдө 41 жылдан бери иштеп келе жаткан Forever Living Products компаниясынын алоэ гүлүнүн жана ошондой эле балдын негизиндеги жасалган табигый продукциялары боюнча байма-бай маалымат уга аласыздар. Бүгүн мен сиздерге тааныштыра турган продукция бул териге кам көрүү боюнча мындай сонун алоэ Forever Aloe скрабы. Эгерде сиз териңиздин үстүңкү бетин мүмкүн болушунча жакшылап тазалагыңыз жана анын баркыттай жумшак болуусун кааласаңыз, анда сиз Forever Aloe Vera скрабын колдонушуңуз керек. Бул бетти түлөтүп укалуу аркылуу тазалайт. Мунун негизги курамы турукташтырылган алоэ вера гели жана ошондой эле С, Е антиоксиданттык витаминдери жожоба майынан алынган микросифераларды өз ичине камтыйт. Ошондуктан бул алоэ вера скрабы бардык типтеги кожаларга, бардык адамдарга, бардык жаштагы адамдарга дал келет. Алоэ скрабын күнүгө пайдалануу үчүн жетишерлик жумшак каражат болуп саналат. Ошол эле учурда бул тешикчелерге толуп калган майда бөлүкчөлөрдү териңки үстүңкү катмарынан кетире турган өтө күчтүү каражат болуп саналат. Биздин терибизде ар бир 21 күндө, 28 күндө биздин терибизде бетибиздин териси жаңырып турат. Эгерде сиз ошол күн сайын бул алоэ скрабын колдонуп турсаңыз, анда сиздин териңиздин табигый жаңылануусуна жакшы шарт түзөт. Жашыбыз өткөн сайын биздин терибиздин клеткаларынын жаңырышы бул өтө жайлап баштайт. Анын натыйжасында бетибиздеги өлгөн клеткалар туруп калат дагы, алардын баардыгы биздин бетибизди бозомок көргөзөт жана ошондой эле бырыштардын түшүүсүнө бөлгө түзөт. А бул алоэ скрабын колдонуу менен сиз ушул жагдайлардан, ушул көйгөйлөрдөн арыла аласыз. Бул сиздин бетиңизди бир эле жумшак кылып бербестен өтө күчтүү зыяндуу заттардан коргогуч дагы болуп саналат жана ошондой эле бетиңиздин нымдуулугун сактап берүүгө дагы өбөлгө түзөт. Forever Aloe скрабы бул боюнча кеңири маалымат уккуңуз келсе, анда менин WhatsApp номерим 0772 4086 84 баарыңыздарга сунуштаймын. Элитный продукцияларды колдонуп, өзүңүздүн жаштыгыңыздын сакталышына, сулуулугуңуздун сакталышына кам көрүңүз. Сиз өтө баалуу адамсыз. Саламатта болуңуздар. Эгерде сиз өзүңүздүн ден соолугуңузга же болбосо сулуулугуңузга кам көрүү боюнча байма-бай маалымат угуп турууну кааласаңыз, анда менин каналыма катталууну унутпаңыз. Лайк басыңыз, бөлүшүңүз. Сиздин баскан лайк же бөлүшүү аркылуу кимдир бирөө дагы өзүнө сонун бир маалыматтын ээси болуп калышы мүмкүн. Андыктан бул нерселерден эч качан аянбаңыз демек мен. Саламатта болуңуздар, сүйүктүү менин көрөрмандарым.